Selamın aleyküm. Bugün bizde bu nokta Asıkbek Umarov, Profesör Sancırağ Borvarı'nın Direktör. direktörü. Özünüz hadislik boyunca kuruluşçusunuz. Kuruluşçu, Jol. anan yol e, boyunca. İnjiner kartograf. İnjiner kartograf. İlk isim sersiz. Teşekkürler bu vakitte geldiğiniz için. Buna Hı -hı. hazır Göp yoldan beri, kança 15 yıldan beri talp kullanıp gelince temirci oldu kuruğu. Kıtay'dan, Kırgızistan'a kuruğu. Өзбекстанға өткөргөн жол башталат деп атышат бирок сіздің өзіңіздің ошол жол кандай өтүш керек деген өзүңүздүн долбооруңуз бар э патенттелген патенттелген туура ошол жөнүндө айтып берсеңер қандай жол туура жакшы суроо бердиңиз бул негизи он он беш жылдан бери бұл бул суроо көтөрүлүп кел атат бұға бирок буга чейинки биздин президенттерибиз өйдө акчаны коркуу дейбизби бі, же тартынуу дейбизби бі, ушул багытта көп ынанып кытайдын поездун бизге киргизгенге көп ынтызар болгон эмес да ошон үчүн аткарылбай жүрдү анан акыркы учурларда уже ар кандай сөздөр ә, чыга баштады жаңы курулат экен башталат экен деп анан мен өзүм отуруп алып эки жыл отуруп алып ушу Қытай, кыргызстан өзбекстан темір жолын, ең қысқа жолын вариантын проектировать этип как инженер картораф катары ошол арпаға чейин барып арпада қарақол деген тоо бар Қарақолдың батыш тарабы кара кулжа ош обласы чыгыш тарабы нарын областынын ат башы арпа өрөөнү болуп эсептелинет да ошол жердин баарын эметип андан ары машине баруға мүмкүн эмес анан кайра бияка келіп, суу самыр аркылуу жалал абадка барып жалал абадтан кара кулжага барып кара май деген айыл бар Ол жерге чейин барып анан ошол жерден аксакалдарынан сұрадым. мен проектный изыскательский немеде начальник отдел болып, начальник изыскательский партия болып, көп жыл иштедим да кандай жолду проектировать этет бүт от үйдо изучать этмейинче ошонун жер түзүлүшүн Жердің қыртышында өйде білмейінше, аны іздеуге мүмкін емес. Анан барсақ, ақсақалдар айтып қалды. 38-42 километр аралықта өйде жақта дейді. Қарақулжақ апçıғайынан жазында, бір жолу Қарлар тоолоттағы, Жаайттағы жазында ерігенде 2-3 күн сел қаптап кетеді деді, да. Ошон үчүн ошо селді мен де хитер іздеп, ақырын. Ошоның өздөрөөк жағынан 42 километр, мос 150 метр аралықта тескей тарабына жол алып өттүм а негизи ага чейин арпа өрөөнүнөн барып батышка караганда үч миң бир жүз алтымыш алты метрден жети жарым километр аралыкта туннель тешилип өтөт дагы түп түз анан үч миң бир жүз кырк алты метр болгону жыйырма метр жети жарым километрде жыйырма метр деген уклон жок идеальный любой груз болсо да ал поезд тартып чыгып кете берет анан ошону менен кара күнгөй тарабына өткөм күнгөй тарабында өзүңүздөр билесиздер дайыма қар үйлөнүп турат тазаланып турат шамал болуп турат тескей тарабында кар калың болот анан 42 жанагы аксакалдардын айткан мненияларын угуп туруп анан үстү жагынан көпрөөнүн 150 метр аралыкта тескей тарабына өтүп анан могул жерде карта турат мынакей <мас> кара кулжанын e, түштүгүнөн мынакей мына алып өткендегі. кара түштігі, түштүгү түштігі, түштүгү қарасу кийин кара суу районун эле кызыл шаркка кошуп койдум мынакей ушул аралык километр болгону азыркы проект боюнчачы азыркы проект бойынша, ең мурун төрт жүз элүү эки километр болчу булардыкы Атбашы башы тору жолунун батыш тарабын жээктеп жүрүп отуруп ак тешип өткөн 13,5 километр Еңіштің түштүк батыш тарабынан андан кийин кош дөбөгө өткөн кош дөбөдөн он километр тешип өткөн анан ош жерден перевал базаны тыштап коюп атат азыр данны, азыркы убакта да ошол жерге тыштап коюп атат да ал жерден қазарманға ылдый түшчү болсо поезд өйдөнү көздөй уклон чыга албай калат тарта Ана бізге белгілі тарихи естелігіміз бар. Саймалу таш дегендер. Ошоның түйіменен жанда өтіп, Құрманбек Батыр үлгері қалмақтарды қырған жер бар, қалмақ қыршын деген. Ош жерден 14 жалым километр тешіп өтіп, Сұзаққа шығы отады. Бардығы үш түндел, 39 жарым километр болу отады. Аменіңкі қарақолты осынан болғаны 7 жарым километр. Бұлардық ең қысқасы 380, мұрықыс 4-селек километр болшы. Туннелдердің есеуінен жолды қымбат атат тұрған ұшыл туннелді. Анан перевал бағаза бұлардық мұндай. Біздің поездің, рейстің балансасы да қуады. Бұлоштан бұлошқа шейін. 1524 мм. А Бұлардық осы 1435 мм. Mm. ровно 89 мм. миллиметр биздики больше вақта Қытайдың кытайдын поезду менен биздики дал келбейт ошол жерде калат да поезд керек анан алмаштырыш керек козловый кран менен контейнерди көтеріп тигиге салып беріш керек тигил арты көздөй алып кетиш керек ал перевал база деген жерде жасалат да перевал база деген жерде жасалат ошол жерде рабочийлер қытайлар жашайды. узун турасы 1 км перевал база Бұяғы да бір 100 квадрат жер деген сөз, 100 гектар жер деген сөз, 1 километр, 1 километр, 100 гектар жерге бар бар. А 100 гектар жер, бұру бұятқанда, біздің Бишкек шарының 12-ші мүкірайындан өкі өй деген сөз. Мұна, Қытайлардан 12-ші мүкірайында өкі өні батқырып қойамыз біз. 12-ші и то тогуз этаж кылганда баары бир да сиздики болобу берки долбоор иштейби баары бир жанагыдай эмени алмаштырган дөңгөлөктү алмаштырган жер болуш керек баары бир ооба ошол жерде болуш керек а бирок меники боюнча мен чатыр көлдүн түбүнө эле таштап коюп атам алар өтөт эки километр эми ушул жерден бир айла жок бир аз артка кетүүгө туура келип атат да мына могул жерде приморский крайдын приморский край россиянын владивостоктон ылдый кеткен узун жарым аралча биздин жер бар нары жагы охотский море mm -hmm. e, тиги белое море деп коет mm -hmm. андан нары жагы япондордун аралы ошолдун батыш тарабында сталин менен маусидин дос болгондо хасан шаарынан киргизип краскино гвоздево гвоздево славянка приморский барабаш ә, занаворовка болна надеждина артемова деп отуруп пограничный деген он жети шаарды қытайдың қытайдың поезду тебелеп өткен ошол жерде кайра пограничныйдан чыгып кеткен түндүгүрөөк бирок эч жере токтобой жөн эле өтүп кетишкен токтобой өтүп кетишкен да ошол жер азыр токтобой өткөн ошол шаарларда токтойт да товарларды түшүрүшөт да тү түшүрөт токтоп анан биз ал кезде кытай менен жакшы отношениде болгонбуз сталиндин мезгилинде сталин менен ман дос болчу ошондо ушул 17 шаар бүгүнкү күндөтоксон 90% бүт кытай болуп калды бизге ушул керек мен караманча қаршымын. мына ушуну түшүнбөй атабыз мейли азыркы бийлик жасап кетсин эртеңки күнү эл биздин муундарыбыз кимди сөгөт азыркы муунду сөгөт мынакей туура эмес жазап койду деп эле айтат да кытайдыкы болуп кетиши мүмкүн кытайдыкы болуп кетет ал кытай деген мындай да бул каптап келаткан сель

токтой турган жер барбы жанагындай сиз айтып атасыз товар түшүргөн же жүктөгөн болобу ооба ооба пербазаны калтырат да ошол жерде бир километр бир километр узунтуурасын бере берсин ошону чатыр көлдүн түштүгүнөн берсин мен ошол жерге калтырып атам да шатыр көлдүн түштүгүндө сиздин долбоор боюнча менин долбоорум боа тигил азыркы долбоор боюнча азыркы боюнча бул ат башынын арпасын тебелеп өтүп ак талааны он үч жарым километр тешип өтүп Ақталадан талаадан тогуз тороо он бир жарым километр тешип өтүрүп макмалдан ошол жерге перевал баа калтырып Мақмалда макмалдабы макмалда тэ кыргызстандын ичинде и кыргызстандын ичинде анан да бір ноосу бар да арпа экиге бөлүнүп калат ушуну билип алгыла эмне үшін, арпа деген чоң өрөөн атбашы, мен ат қатар катары айтайын инженер картограф катары эмес ат башынын территориясы чүй областынан чоңбуз мынакей ошон үчүн биз ат биз нарындык эмеспиз ат деп сүйлөйбүз да чүй эли аз бирок ошол арпа өрөөнү арпа өрөөнү экиге бөлүнүп калат эмне үчүн оштон темир жолдун болсун бияка беш жүз бияка беш жүз метр зым менен тосуп таштайт эч кимди киргизбейт мал кирсе атат киши кирсе атат стратегический объект деп турупчу себеби буларда үч миллион армия бар 3 миллион эми ал үч миллион баары келбейт да баягы келбейт ошонун какой то час алып келип эле бул жерге объектилерде рельефке жараша поворотко жараша уклонуна жараша солдаттарды жайгаштырып коет өт көрсүн малы менен эч убакта өтө албайт а мүмкүн биргелешип кайтарат кытай мененжок жок жок ал жанагы ат башы менен торакаеле жерде ошол жерде шлагбам болот перспективадачы ошол шалагбам аркылуу атайын өтүп малы менен айда батыш тараына өтүп кетет күзүндө кайра малы менен өтүп кайра ат башыга кыштоого кетип калышат да жок сиз макмалда болот деп атпайсыңарбы жанагы перевалочный база э ошол жакта болот да жанагы азыркы долбоор боюнча иш ал жанагы ошого чейин перевал базага чейин оң жак сол жагын стратегияык значение деп туруп кытайлар тосуп таштайт а кыргыздар өздөрү кайтара албайт кайтара албайт аны кайтарбайт ал жер жеринен ошондой да бүт кытайдын объектиси кытайдын курган темир жол полотносу болуп атпайбы бүт себеби кытайдын жолу рельси кытайдын поезды ошол жол менен өтөт ич ичкерээк ошол мененөт ошол жолдун оң жагынан сол жагына кыргыз жарандары өтө албай калат өтө албайт кээде гана жана шлагба гана өтүп малы менен айдап тияка батыш жагына өтүш керек келип тұрады катыш ич ара карым катнаштара өтө беришет шлагбам аркылуу а бирок ошондой айланып кенедей жайлоодон эки бөлүнүп калып эмне кереги бар чимирлип о а эгерде чатыр көлдүн жанында болсо анчалык болбойт э чатыр көл болсо анын кереги жок тосулуп келбейт эч нерсенин кереги жок да анткени чек арага жакын туп туура жанында турат ашып кетсе бир жарым километр рельефке жараша ошол жерден участок бөлүп керек узунтуурасы бир километр 1 километр жерди бөлүп бериш құра берсин ошол жерге буруть этип суу чыгат мынау сіздің долбооруңузду мына былтырон жетыар де жылы мурдагы жылы жыйырма биринчи жылы он июнда

меники бір жарым миллиардқа жетпейт Басы. баасы бір жарым миллиардқа Себебі мен россиянын федерациясынын госстройдун снипи боюнча алгам алардың те москвадан башта приморскийга чейин бүт нынды, састу жерде алар эмне кылышат гравий жерден поездарга жүктеп, туруп алып төгіп, ширинасы 6 метр бийиктиги 3 метр үсті болса метр болгон тропесия курушат ошонун баарына шагыл төгүп чыгышат булар а биздики андай эмес да биздики тээ артыштан баштап даже үрүмчүдөн баштап аябай сонун жер да ошону менен продолжается биздики шагыл тоолуу болсо бияктан эксор чыкула бияка тгистеп туруп кете бересиң андан ары ч шагыл төкпөйбү шагыл төкпөйт андай биздики дап даяр эчтекенин керек жок почва почва деп коёт. күчтүү аябай сонун шагыл кум аралаш да аябай сонун эчтекени куруп ошону менен за счет экономии и то мен жанагы российский федерациянын нормасы менен алгам а так бизди теитеп азыркы ишке кирип аткан долбоордун баасы а булардыкы беш жарым миллиард минимальный үч эсе беш жарым миллиард үч жарым үч эмес төрт эсе схема коррупционный схема деп гана түшүнөм башка эч нерсени түшүнгүм да келбейт только коррупционный схема перевал базаны биз ошол жерге гана калтырышыбыз керек чатыр көлдүн түбүнө ошондо ктайга жеткирбей жеткирбеш керек кытай ошол жерде калат ошол жерден артты көздөй кетет ошондо перспективада өзбектер дагы колдойт жүз процент орустар даы бизди колдойт о молодец экен биздин поезд кирет кыргызстанга дейт да болгону жанагы бир жарым эки километрге гана кытайдын киргизип коюш керек ушундай система жолу манжурияда манжурияда чита областынын чыгыш тарабында а 64 четыре алтымыш төртүнчү трассада ошол жерде бир километр ал жердей ошондой да баягы сүткө

билем ошон үчүн күйгөнүмөн айтып атам мен, мен. кыргыздардын келечегин саясатка туура коюшубуз керек саясатта туура эмес коюлчу болсо өмүр бою кечирилгис ката кийинки муундарыбыз билип коет ошону бүгүн эртең өлөбүз биз деле биз деле кетебиз а бирок ошону бир жасаган саясатчы туура эмес жасачу болсо бүттү калат ошол мынакей ушул керекпи бизге россия керек? жанагыдай ичке жол көпкө өтсүн дегенге каршы чыгып келген туурабы ту туураолуш керек ооба жанагы бир километр эки километрге мүмкүн каршы болбойт бир километр пожалуйста өтө берсин өтсүн эмени алмаштырат дөңгөлөктү алмаштырат деп э рельстерин алмаштырып кайра кете берет ошонун ичинде бир километр узунтуурасында квадрат жерде азыр хот азыр россиянын эмесине көрсөттүңөр беле өзүңүздүн долбоорду вот туптуура суроо айттыңыз да ушуну көрге албай атам россияга мына ушуну билсе мени сто процент россиялыктар колдоп кетет өзбектер білсе, 100% процент қолдап кетеді. кетет эмне албай атасыз булар менин проектиме киргиси келбей албайсыз ошо бир элчиликке барып же жанагы министрлигине барып жанагы жол министрликке төрт жолу бардым өсөевке кирдим мурункуга жумуштан алынып кетти анын замы ким турганбаевге кирдим алмазга ал наоборот кайра сурап атпайбы ушуну байке канча процент вы хотите иметь дейт й сен эмне деп атасың жигит дедим силер проектвэтип баштагыла мен советник болуп эле берейин куруп бергиле мен эчтеке албайм мен дедим Бұлардың ойының баары процент алыш керек й как будто западта жашап аткансыпчы Біздің психология совсем бөлөк да азырчы а жалпы елден менен минтранстын психологиясын салыштырып көргүлө совсем бөлөк кайсы жерден уурдаш керек кайсы жерден жеш керек мен бір жыл екі жыл иштейм уурдап алайын деген ғана ойда жашап отқан адамдар минтранстын елдер. Yo, Rusya'nın elçiliğine varıp kursatçılar bulut da. O, tur ayıt odası. Uşul, uşul ideyeni bana hazır siz ayıt odası. Tur ayıt Ben baran buyursa. Emi. Padderiş kalmay atam da. Bana o şunun için ben sizin televizyon ne açık atam. Jakşı diye ayıttınız. Erten günü ben tura, bugün erten ola o, o Rusya'nın elçiliğine proyektörde görgüştür ayıt verim. Buna gördünüz mü? Sputnik oysa yazmenin. Mağul. кыр биягы ош кара бияғы марын, нарын мына арпа мына могу кыр могу жети жарым километр туннель туннель ұзындығы түп түс арпа жүз алты метрден үч жүз метр болгону гана болгону метр ылдыйлайт да идеальный түп түс соны эмне үчүн мен үч туннель тешишим керек Her biri yekiden üç tane ise çok. Hazırkı dolu var boyunca. Hazırkı dolu var boyunca. A teşhis için bir, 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 ay, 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 bir milyondan ay, aşık gidip. Bir o, milyondan o. aşık gidip. Dolar mı ne? Hazırkı dolu var da Bu Mintrans başbol proyektörü de tutar. Mintrans. Bu ilgirki kaç yıl burada e, tüzülgen çiğilgen dolu var Yok, bunlar... <laughs> Бірінші вариант мындай кылышкан ат башынын автожолу бар торуварт менен кош ошонун батыш тарабы менен жээктеп жүрүп отуруп эле ат башынын гэси бар жана қызыл көпүрө деген жер бар ош жерден өтпөйт дагы ош жерден солға бурулуп кетет да батыш тарабы менен деңиз деңгээлинен же болбосо урез воды дейт жыйырма отуз метр өйдөрөөктө релефке жараша

андан кийин кош төбө болуп туруп кайра эле макмалга чыгып атат тияктан он үч жарым километр тешпей калышы мүмкүн бирок тогуз торого түшүш үчүн он бир жарым километр дагы тешип өтөт а бирок барып анан бурулат ал узун болуп атпайбы зато узун болуп зато немеси мүмкүн узун болгону кийин бир темир жол аркылуу ошол жаққа бир нерсе жеткиребиз деген балким пландары бар мындай пайдаланабыз деген бирок ал бұл варианты айтқанда атпал отпала узунду болып қалды. да ушундай қылып атышат азыр өзүлөрүнүн білген кашасын жасап атат Ана мен ашық айтып қойған терминді білмеген балдар істеп атат ештеңені білмеген терминді білмеген такыр вот что обидно эмне үчүн биз құрған эмеспиз да темір жол боюнчачу құрылыс боюнча заниматься еткен эмеспиз эмне үчүн ошолор катышат да эми ошолор іштеп отырады, айла жоқ іштеп отырады. Жас балдар союз учурунда билесиз да ар бир менен иштетип андан кейін бүт таза бе? еще моралдық жақтан устойчив адам илинет ошону текшерчү да 5-6 алсаң іште бересің. Sunday olup kaldı bizde. Acana hazır işe girip atkan dolu Kıtaylık injenerler katıştı <laughs> da. Kıtaylık injenerler Voyen Ataşesi gelip görgün. 21. yılı Dekar orda gelip görgün. Men proyemi. Ayıvay jakkan. Sizin proyemi? Men proyemi jakkan. Anan? Anan de al sürekli tartı alıp al, al Men de 2-3 kişi menen gelemiz yoldu görgözü olsun orda günde. көргөзөмүн пожалуйста даярмын мен дедим бирок тоону ашып түшө албайбыз каракол тоосун арпадан кара жага кайра келебиз да тигиндейинен барып дагы көргөзүп берем экинчи жагына эки жагынан бирок ал жерден дагы кара кулжада жол жок араба жол бар эски ошого чейин гана барабыз андан кийин визуально көрүп коесуз мына могул тоонун ары жагы жана биз силерге көргөзбөдүк беле ошол тоого кошулат деп коймокмун ошол жерден жети жарым километр тешиш керек деп айтып бермекмин да анан кандай келген жок алар алар экинчи жолу келген жок бир жолу келип экинчи жолу келген жок военный аташасы хорошо что орусча таза сүйлөгөн жигит экен да мени менен сүйлөштү вот ушундай канчанчы жылы болду эле жолугушуу жыйырма тогузунчу декабрда бир миң тогуз жүз жыйырма биринчи жылы андан кийин жыйырма экинчи жылы күттүм келген жок жыйырма өзүңүз байланышкан жоксузбу андан кийин байланышаалган жок алалар менен байланыш невозможно да азыр мен байланышкан күндө деле телефонду алмаштырып коет да невозможно ушундай абал дагы кимдер сиздин мына эмени билет мына минта толук билет менин объек ирок о жолобой атышат жолоттурбай атат жолоттурбай себеби кошулбай атат Емін үшін мені қошып туруп эле мейлі советник деле кылбай эле койсун сиздин объектиңизди объектиңизди кошулалы иштейли десе добро бермекмин да муну бир гана негизги нерсени президент билбей атат президентибиз билбей атат да эгер билсе башкача мамиле кылат деген ойдомун 21 биринчи жылы кыргыз патенттен эметипсиз э он жетинчи июнда ғы, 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 ага чейин канча убакыт мурда баштадыңыз эки жылга эки ғы, жыл баарын ушуга сегиз масштаб менен сто тысячный масштаб менен өзүм түзүп бүт жасап мен жалгыз эмесмин абдумалик мурзаев деген дагы негаикти бүткөн бул дагы бирок кийин бүттү ал ал эмне деген новосибирский институт инженеров картагрев деп коет новосибирск новосибирске бул союз учурунда екі ғана институт ашқан россиядан орыстар. батыштан мигаек чыгыштан нигаек а казакстандан баштап Прибалтикаға чейин 14 төрт союздук бір бир да гедеский институт емес, факультет ашқан емес. Бұлар бар бір перспективада өз елдері элдери көбөйөт өзүнчө мамлекет болот биринин багын бири жеп жата берсин деген идея менен болсо керек мен ол жолоткон емес. жолоткон емес құрдырған емес бұл секретный объект бұл режимный ба кантип өтіп кеттиңиз аяка кадимкидей элес политехский институтту бүтүп анан ошол жерге тапшыргам заочный ошо аспирантураға аспирантурага эми ошол жана эки жыл чийдииз чийип жүріпсіз жана мырзаев деген мырзаев деген жигитндо ошондо жанагы унаа министрлиги менен байланышып көрсөттүңөр беле же бир жокбйа бүтпөгөндөн кийин алар менен тил табышы кыйын себеби бүгүн бар эртең жок ал министрчи алмашып кетет алмаштып кетет бир зачем алар менен байланышып мына алмаз турганбаев а да бошонуп кетти кайымбаев бул да бошонуп кетти терминдерди түшүнбөгөн зам министрлер иштеп атпайбы анан алар менен эмне деп сүйлөшөм мен жанагынтип менден процент сурап атса сиз канча процент имеет этесиз депчи ушул

батышта эмне батышта сурайбы батышта сөз ал давайте мен чийип бердим сен момунчасы болду ушуну баштасаң мен момча процентке отурушум керек деп сөз сүйлөшөт ансыз жашоо буларда жок андай боло а мүмкүн үштөгүнө макул болсоңуз сиздин долбоор өтөт эле жок <coughs> айткан жок да болуптур айтпай мейли мейли анча зарплатанын ордуна мынча бергиле баяга өзүңөрдө куру бергиле мен объекти берем деп берип коет элем мен даже андай болгон жоқ да разговор жоқ жақтырышпай атат ага жеткен жок жақтырышпай атат да вот ушул обидно да орусча айтканда задержава державу обидно дегендей да түшүнүшпөйт даже өткөндө министрге жаңы министрге кирип айтсам бирке бир жыйырма мүнөт айтып келеатсам эле мени чыкырып атты эле тигиндей айтыпат дагы бирөөнү чакырды ала барып түшүндүрүп айтып бердим таң калды да

Kanda işte işte. Kantorski. Kantorski zavat zato sovyetnik. Pensiyasına yok mu ben? Şunday zarplatan işte işte. Kırgız dört transfer etti. 80 çıkan bir şey. Bu eğer de caksı. altı seviye diyor ben? ya <laughs> altı Ben prize adamım ben. Hey ne de atasın de, de, Kuruluş boyunca işte, мына беш сарыды мен құрдым проектиди таш арабатты курдум алтын казынаны курдум жаннат гостиницасын курдум бүт авторлору менен долбордың мен өзім құрамын өзім проектировать этем мына строительдер биринчи эки үчкө бөлүнөт биринчи проектировющи экинчи подрядчиктер өзі проектир өзі курган редкий шанда шанда чанда эмес мен өзім мактагандык емес Ошондо жалпы эмеси, узундугу канча эси? 230 километр. Хмм. Торыгарт Карақулжа өзгөнүн түштүгү Кызыл Шарқ кошулуп. Болгону 230 километр. Бир туннел 7,5 километр. Сметный стой эмеси 1,5 миллиард долларга жетпейт. 1,5 миллиардга жетпейт. А булардыгы Ақтала 13,5 километр тешип, 9 дороого көксөөнүн жанынан 11,5 километр тешип анан ошол жерден перевал базаны калтырып андан ары биздин поезд уланып кетет саймалуу таштын түбү менен калмак кырчын аркылуу калмак кырчын аркылуу он төрт жарым километр тешип сузакка чыгып атат баардыгы отуз тогуз жарым километр тешип атышат туннель үч жерден жалпы узундугу канча болот жалпы узундугу үч деп атышат азыр билбейм үч жүз сексен километр меники Бар бір 150 км. ұзын болып болуп менікіне. мен 3 түнэлди айтпаганда баасы дагы беш жарым болуп атат 5,5 ал минимум 5,5 ал минимум 5,5. жарым мына ушундай жашап атабыз биз Бұл келечекте биздин сиздин менин деген сөз мүмкін, бірақ төлеп береді біздің Қаншалық кымбат болсо ошончолук жакшы болуп атат азыркы долбоорчуларга ушундай болуп атат да э кеп мына ошондокымбат болсо булар бир чети жанагы өзүлөрүнүн анча мынча алынган борбордук бюджеттен алынган бюджеттерди жабыш керек болуп атат билип эле турам анычы сопсонун эле билип турам ошону жабыш керек анан убакыт көбүрөөк болсо зарплатаы көп көп өзүлөрүнө чөнтөгүн алып салгантат да а қандай салат ал аны эч ким билбейт кандай салат биздин убактыбыз да бүтүп калыптыр рахмамат сизге дагы башка бул бир гана долбоор си бул бир гана долбоор буюрсадердин ішінен бір ғана долбоор башкалары дагы шашпай дағы бір интервью кылып дагы талкуулайлын рахмат сизге чоң рахмат сизге Бізде қонақта асыкбек оморов болду кыргыз маданиятына эмгек сиңирген ишмер Санжира борборунун директору Өзі мынабу картограф инженер картограф инженер строитель инженер картограф рахмат рахмат сізге. рахмат чоң рахмат профессор профессор рахмат сізге. саламатта